Коррупция менен күрөшүүнүн деле кереги жок. Коррупция бул жана жети баштуу желмооз эмес. Коррупциянын башы — бийлик. Эгерде жетекчиң ушундай зыркыратып кармап койгон болсоң, коррупция бир заматта моңонуп өлөт, өзүнөн өзү өлөт. Мисалы, мен жетекчи болуп калсам, каржы министрине, губернаторго же болбосо райондун акимине мынау кызарып турган конституциядан эмес, 1500 жылдан бери келаткан, кыйшаюусуз келаткан ыйман мыйзамы менен, ыйман мыйзамы менен жазалай турган болсоң, бир суткада өзгөрөт. Өзү негизи коркок элбиз, биз абдан коркок элбиз. Ошол үч төрт кишини аёосуз жазалап туруп, элге көрсөтүп койгонуңдан кийин ушундай бир иретке келет, абдан катуу иретке келет. Жылтырап жүргөн кийимдерин да кие албай калышат. Ишенесизби ушуга? Ишенем. Мен эгерде көкүрөгүмдө ошондой ишеним болбогондо, мен бул күрөшкө чыкпайт элем. Менде ошондой ишеним бар. Кийген кийимиңе же болбосо ичкен тамагыңа, жашаган үйүңө, минген машинаңа карабай, адамдын адамдыгына карай турган күн келер бекен деген. Ошого келебиз, эртеби кечпи. Мына миңдеген аксакалдар үйлөрүндө отуруп алып, айыл апалар үйлөрүндө отуруп алып, жалынып атпайбы, жалдырап атпайбы, бизге ушундай бир адилеттүү, бизге бир таза бир бийлик келсе экен деп жалдырап дуба кылып атат. Бирок дуба кылып алып эле барып чайга чакырса, өздөрү кетип калып атат да ошол жака. Ошонун дубалары кабыл болбой калып атабы дейм да.